Жамаат намаздын үчүнчү рекетине жетишип калсам, саламдан кийин туруп биринчи жана экинчи рекетти окуйм. Бирок биринчи рекет окуп каадага отурамбы же экинчини удаа окуймунбу? Анткени важып каадага жетишпей калдым дейт. Сиз үчүнчү, төрт рекеттик намаздын үчүнчү рекетине жеткен болсоңуз, үчүнчү рекетке жетти деген нерсе рукуга чейин барып уюп калсаңыз же болбосо имам рукуда турат, сиз кулак кагып, «Аллаху акбар» деп, анан рукуга жетип калсаңыз, үчүнчү рекетке жеттиңиз деген. Бул сиздин биринчи рекетиңиз болот. Отурасыз, имам отургандан кийин аттахиятты окуйсуз, салаватты окуп, имам салам бергенде сиз турасыз. Туруп, фатиханы зам сүрө окуп туруп отурасыз. Отуруп аттахиятын окуйсуз, бул сиздин экинчи рекетиңиз болот. Үчүнчү рекетке турасыз дагы, аттахиятын окуп эле. Үчүнчү рекетке туруп, фатиха зам сүрө дагы окуйсуз. Андан кийин рукуга кетесиз, сажда кылып отурбастан төрткө турасыз, төрткө тургандан кийин фатиханы окуп, кайра отуруп намазды бүтүрөсүз. Себеби биздин төрт рекеттик намазда сөзсүз түрдө эки рекетинде фатиха менен зам сүрө окулушу керек. Себеби важып, кыраат фарз. Ошого имамга жетишпей калдыңыз. Сиз үчүнчү, төртүнчү рекетке жеттиңиз, мүмкүн имам эч нерсе окубай койгон болсо, үчүнчү менен төртүнчүдө сиз эч фатиха окубаган болосуз. Ошон үчүн эмне кылабыз? Биз тургандан кийин өзүбүз толуктаганда сөзсүз эки рекетине фатиха менен зам сүрө кошуп окуйбуз. Ушу менен намазыңыз толук болот, иншалла. Ассаламу алейкум. Бешим намазы убактысы акыркы чеги 17:45ке чейин болуп жатат. Эми бешим намазды акыркы убактысына үч мазхаб жана имам Мухаммад Абу Юсуфтун пикирин эске алып, этияттык үчүн биздин мазхабтагы аср убактысына 1 саат 15 мүнөт эрте окуса туура болобу? Каза болуп калыш коркунучу жокпу дейт. Биздин биринчи фатва эмне? Абу Ханифанын сөзүнө фатва берилет. Азыркы Насаат медиадагы нерсе Абу Ханифанын фатвасына. Мына ошо менен эмне кыласыз? Ошол көргөзгөн асырдын убактысына чейин пешинди окусаңыз болду. Эми бир абалдар болуп калса, мисалы үчүн башка жерге барып калдыңыз, Саудияга барып калдыңыз, аларда асырды эртерээк окуйт, өзүңүз кечиктирип окуймун десеңиз, анда өзүңүздүн ыктыярыңызда. Бирок бул жерлерде эмне кылабыз? Ошол Абу Ханифанын фатвасы менен Насаат медиада кандай келген болсо, ошо менен окуйбуз.